بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бүгүнкү тема, урматтуу жамаат, Абдуллах ибн Амр ибн Ал-Ас деген сахаба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылган бир хадистин изи менен. Тема: электен өткөн эл, электен эленип өткөн эл деп түшүнсө болот да. Мисалы, бизде буудай үйрүгөн идишти эмне дейт айылда? Эмне дейт? Калбыр дейт, ушундай дейби? Кыргызчасы калбыр экен. Ошо калбырды мындай кеңейтип кеңейтип түшүндүрүп берчи десе, эч ким түшүндүрө албайт. Болгону ал буудай менен арпа үйрүйбүз, ошону калбыр деп койгон, калбыр деп эле келатабыз да. Элек ун элеген. Калбыр менен элек экөө бир эле, бирок калбырдын көзү чоңураак, электин көзү майдараак. Көрсө, биз ысымдап айтып аткан калбыр ал араб тилинде экен. Азыр угуп көрүң. Анна Расулаллах саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз мындай деди: кайфа бикум ва бизаман أو يوشك أن يأتي زمان يغربل الناس فيه غربلة تبقى حثالة من الناس. Пайгамбарыбыз айтты: ох, кандай болор экенсиңер, кандай болор экенсиңер деп пайгамбар түйшүк тартты. Доорунда, 14,5 кылым мурда пайгамбар биз үчүн кадимкидей түйшүк тартып, жүрөгүн сыздатып, оорутуп атат. Кейфе бикум ва бизаман, ошол доор келип калганда силер кантер экенсиңер, пай пай, кантер экенсиңер деди пайгамбар. Ал доор кайсыл? Силерге бир доор келет же болбосо силер бир доорго дал келип жашап каласыңар. Анда адамдар үйрүлүп калат, калбырда кадимкидей үйрүлүп, электе эленип калат. Субханалла, ун кадимкидей супарага эленгендей, буудай кадимкидей жерге калбырланып тазалангандай эленип, калбырланып каласыңар деди. Ошол учурда адамдардан болгон электе же калбырда калдык жана кебек калат. Ун эленгенде кебек калабы, тазасы түшүп. قد مرجت عهودهم وأماناتهم واختلفوا. Ал учурда, кебек калган учурда адамдардын берген убадалары, аманаттар кадимкидей бири бирине аралашып кетет. Кадимкидей оңун солго, солун оңго кылып, адамдар бири бирине аралашып, айырмаланбай калат. فكانوا هكذا وشبك بين أصابعه. Ошондо адамдар момундай болуп калат деп, пайгамбар оң кол менен сол колунун салааларын ачып туруп, бир аралаштырып, кайра чыгарып алды. Эми элестетиң, биз кайсы доордо жашап атабыз азыр? Сизге, мага, баарыбызга берилген убадалардын айтор 99%ы аткарылбай эле келе жатат. Бул дегени, сиз акчасын алып шайлаган депутаттарыңыз жөнүндө сөз кетип баратат. Сизге үй алып берем деп банкка которуп койгон акчаңызды, ал сизди алдап кетти. Мына ушул доордо жашап атабыз. Я Расулаллах, эй Аллахтын элчиси, айтыңчы, эгер чындап эле биз же биздин урпагыбыз сиз айтып аткан ушул доордо дал келип жашап калса, эмне кылышсын деди. Чыга турган жолду айтың, эмне кылышсын? Пайгамбар айтты: Таахузун ма та'рифун ва тадарун ма тункирун. Ошондо мына бул хакыйкый нерсе, ушул чындык. Мында Аллахтын Кураны менен пайгамбардын сүннөтү жыттанып атат. Ушул иште, ушул иш Куранга жана сүннөткө жакын десеңер, билсеңер, таахузун, ошону кармап калгыла. Мына ушул каада салтка, үрп адатка деле жатпайт. Ушул Курандын аяты да жыттанбайт мындан, пайгамбардын хадиси, сүннөтү такыр эле көрүнбөй атат деп, эгерде бир иштен өзүңөр алыстагыңар келсе, анык билсеңер, тадарун, дароо аны таштагыла. Боло берет эми, муну дагы бабалар жасап келген да деп кармап алсаңар, электен өтпөй калган малга, таштандыга ташталчу калдык кебекке кошулуп каласыңар деп атат. Электен өткөнү эң мыкты. Ошондо сөөмөй менен гана көрсөтүлүп, мынабул, анан тетиги деп адамдар тандап, сөөмөй менен көрсөтүп, анын этегин кармап калган адамдардын гана арасы айланасына топтолгула. Көрүнгөн эле козу карандай болуп, баш багып эле ар жерден ар нерсени чыгара бергендердин аркасынан ээрчибегиле. Көпчүлүк адамдардын, жалпы коомчулуктун жасап жаткан иштерин таштап койгула. Азыр мынакей бизде буну эмне кылып атасың десеңиз, эл кылып атпайбы дейт. Ушул мынакей эл кылып атпайбы, эл эмне дейт, туугандар эмне дейт, коомчулук эмне дейт, куда сөөктөр эмне дейт деп. Мынакей, мисалы, ой, окуй кой, ушул каза болуп өтүп кеткен, көз жумган атаңа ушул эки жылкыны сойбой эле кой, анын үстүнө бирөөсү бооз экен, жакында кулундайт экен, кой десең, эл эмне дейт, куда сөөктөр келет да тияктан, биз ал артына барып аябай май чайнап чучук жегенбиз, чучук тартпасам болбойт деп, элдин түшүнүгү менен жашап кала турган болсоң, анда кебектин эле бирисиң деп атат. Ысырап коромжубу, харамбы? Аллах жана анын элчиси пайгамбарыбыз тыйдыбы? Анда тыйыл, токтоп кал. Мыкты устаздардын алдына топтолгула. Өткөндө коромжу, ысырапкерчилик, ашыкча чыгым жөнүндө Кыргызстан боюнча ак эткенден так этип сайрап, жума кутбасында жеткирсек, андан кийин бирөө чыгыптыр, бир илимдүү болмуш: союш керек ошол күнү, ошол күнү союп калыш керек, ошол күнү жеп калыш керек, ошол күнү жедирип калыш керек деп чыгыптыр. Кайнанайы, бул эмне деген? Ошон үчүн элибизде бир макал бар: бир кумалак бир карын майды чиритет деп. Кумалак деген ал койдун же төөнүн корголу, сүткө, майга түштүбү, жок кылат да, бузат, майдын дагы даамын көң кылып өлтүрөт. Ошон үчүн Аллах буйруганды аткарып, тыйгандан тыйылып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сызыгы, чыйыры, изи менен бассак, анда электен өтүп, супарага таптаза ун болуп түшөбүз. Жыйынтыгында адамдар: «Эй, оодарылып калыптыр, оңунча коюп коелу», — деп. Өзү нан оодарылса, эч нерсе болбойт, нанда көмкөнчү туруп калса, эч нерсе болбойт. Бирок нандыгын урматтап, сыйлап, оодарылып калыптыр деп, момундайынча коюп, нандын үстүнө бирөө картошканы коюп койсо: «Кандай акылың иштебейт сени, кемчентой, нандын үстүндө картошка коюп атасың, ох ушу сен», — деп, нандын үстүнө картошка коюп койгон адамды аябай жек көрөбүз го. Куду ошо нан сыйлангандай, нан урматталгандай, кебектен көрө электен өтүп, ун болуп, анан жуурулуп, нан болуп, жаа болуп, бышкандан кийин дагы өтө сонун болуп сыйланган нандай болуп сыйланабыз, урматка бөлөнөбүз Аллахтын алдында дагы, пайгамбардын алдында дагы, кыяматта коомчулукта дагы нандай болуп кадыр баркыбыз жогору болот. Болгону эле электен өткөнгө аракет кылыш керек. Качан өтөбүз? Аллах буйруганды аткарып, Аллах тыйгандан тыйылсак болду. Нафсты жүгөндөп койсок, пайгамбардын изинен эле бассак, электен өтөбүз, иншалла. Калганын өзүңүздөр улап аласыздар сабактын. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم.